саламатсыңарбы урматтуу окуучулар 10 класстын алгебра жана анализдің башталышы деген ә, предметінен төмөндөгү теманы сіздерге өтіп берем жогорку тартиптеги туундулар жөнүндө түшүнүк экинчи тартиптеги Механикалық механикалық Күтілі үтші натыжа бүгінгі сабак бұл темада төмендегідей күтілуші натыйжаларга ие боласыздар. Екінші жана жогорку тәртіптегі тонду жөнінде түшүнүк аласыңдар. тондуну мисал жана мәселе иштөөдө колдоно алууга үйрөнөсүңөр ережелерді пайдаланып мисал мәселе шығаруға үйрөнөсүңөр өз алдынча оқуға мисал мәселелерді шығаруға көнүгөсүңөр теманы түшүндүрөм тонду деп эмнени айтабыз эгерде игрек барабар ф от икс үзгүлтүксүз функциянынын берилген функциянын к ноль чекитиндеги тондусу деп аталат жана ал тонду штриг игрек штриг же ф от штрик деп белгиленет мисалы игрек барабар xтин төртүнчү даражасындагы функция берилсе бул функциядан туунду ала турган болсок даражанын туундусун эрежесин колдонуп икс энден туунду ала турган болсок даража берилген функциянын астына коэффициент болуп түшөт дагы коэффициент болуп түшөт дагы икстин эннчи даражасынан бирди кемитип коебуз бул эрежени сиздер буга чейин үйрөнгөнсүздөр анда ушул эрежени пайдаланып туунду ала турган болсок игк штриг бар. X 4 төртінші даражасынан туунду алабыз 4 төрт 3 үшінші даражасы бул деген сөз төртінші даража коэффициент болып астына түштү дагы икстндын даражасынан X тің койдук иктин келіп даражасы Басқаша айтқанда x айтканда икстин төртүнчү даражасынын 4 x икстин кубы келіп шықты. Бұндай мисалдарды сіздер буга чейин көп иштегенсиздер жана тоундунун эрежелерин дагы буга чейин үйрөнгөнсүздөр эми ошо тоундунун эрежелерин пайдаланып экинчи тартиптеги жана жогорку тартиптеги туундуларды чыгарууну үйрөнөсүңөр аныктама функциянын биринчи тартиптеги туундусунан алынган тоунду берилген функциянын экинчи тариптеги туундусу деп аталат жана y эки штрик же фат эки штрих x аркылуу белгиленет демек игректин экич тартиптеги туундусу барабар экен берилген функциянын биринчи тартиптеги туундусунан туунду алууга ал эми кийинкидей кылып даг белгилесек болот ф от эки штриг барабар берилген функциянын туундусунан туунда ал деп мисалы y барабар икстин төртүнчү даражасынан туунду ала турган болсок биринчи тартиптеги тундусунтөө жогоруда түшүндүрүп кеттим мына эми ошо биринчи тартиптеги тундусунан дагы тунду ала турган болсок экинчи тартиптеги тундусу келип чыгат анда тунду алабыз экинчи тартиптеги тундусу төрт икс кубтан тунду ала турган болсок даражанындан тундуалуунун эрежесин колдонобуз дагы үшінші даража бұл төрт менен көбөйтүлүп кетет дагы он x икстин квадраты келип чыгат башкача айтканда үчүнчү даражадан бирди кемитип койсок Бұл бул төрт икстн төрт икстин үчүнчү даражасынан туунду алганда он эки икстин квадраты келип чыкты бул икстин төртүнчү даражасындагы функциянын 2 тартиптеги тундусу үчүнчү тартиптеги тундусу экинчи тартиптеги туундусунан дагы тонду алсак үчүнчү тартиптеги туундусу келип чыгат ал жыйырма төрт икс жыйырма төрт икстан дагы тонду алсак төртүнчү тартиптеги туунду келип чыгат адан чыккан туундудан дагы тонду алсак бешинчи тартиптеги туунду мына ушинтип жогорку тартиптеги туунду келип чыгат тригонометриялык функциялардан дагы кантип тонду алышты үйрөнөбүз yгрик барабар синус x болсо татал функциянын туундусун табуу формуласы боюнча бул функциянын жогорку тартиптеги туундулары төмөндөгүдөй эсептелинет ик штриг барабар синус xтан туду ала турган болсок косинус к болот косинус иктин келтирүүнүн формуласы боюнча кайра синус x кошуу pи бөлүнгөн экиге барабар анда бул биринчи тартиптеги туундусу экинчи тартиптеги туунду таба турган болсок y эки штриг барабар биринчи тартипетудусуан тұн туунду алабыз синус икс кошуу пи бөлүнгөн экиден тунду ала турган болсок косинус икс кошу пи бөлүнгөн эки буну келтирүүнүн формуласы менен келтирсек анда синус кош синус икс екеге эки барабар эми бұл екінші тәртіптегі туундусу берилген функцияны екінші тәртіптегі үшінші тәртіптегі туундусун таба турган болсок ирик барабар үч штрих тәртіптегі да барабар экинчи тәртіптегі туундусунан туунду алабыз экинчи тартиптеги туундусу синус икс кошуу эки пи бөлүнгөн 2, 2 туунду ала қо, x пи бунун келтирүүнүн формуласы менен келтире турган болсок синус икс кошуу үч пи бөлүнгөн эки башкача айтканда синус икстин энинчи даражасынын тоондусу энинчи даражадагы тоондусу синус x кошу эн косинустун энинчи даражасы деп жазылат башкача айтканда косинус икс кошуу эн көбөйтүлгөн пи бөлүнгөн экиге барабар Егер де n 10 ға барабар болса, анда синус x тің 13 бұ x 10 -ші дәрежесі бұл келтірудің формуласының негізінде синус x қосу 10 көбейтілген p бөлінген 2. Бұны 10 мен 2-ні қысқартып өсек, синус x қосу 5p барабар синус қосу p бұл барабар минус синус x-қа. башкача айтканда синус xтын онунчу даражасындагы туундусу минус синус кка барабар косинус дагы мына ушундай эле кетирилип чыгарат косинус иктин онунчу даражасынын туундусу минус башкача айтканда ндин ордуна онду кое турган болсок минус косинус икка барабар үйгө тапшырма үйдөн иштейбиз 41 misalды, классын, автору, Саламаду, Джур, Джураев, кітептен, номер 41-ші, мисалды оқу 13 онунчу класстын алгебра жана анализдің башталышы китебинен авторы саламатов жураев аманкулов мына ушул китептен номер кырк ші мисалды төмөндөгүдөй иштеп келебиз да функцияның функцияның экинчи тартиптеги тұндыларын тапқа деп тұрат, асын чығарылып тұрат, мына ушундай қалғандарын чығарып келеріз көңіл бұрғаныңыздар үшін рахмат алған біліміңіздер пайдалы болсын, саламатта қалыңыздар